Тоолордун экосистемасын коргоо жана климаттык туруктуулук жылына карата Баткен облусунун аймагында бак тарактарды отургузуу иш-чарасы уланууда. Бүгүн 12 мартта жалпы республикалык ишембиликтин алкагында эс алуу бактары тазаланып, социалдык маданий объектилерге мекеме ишканалардын имараттарынын айланасында гүл отургузулуп, бак тарактар тигилди. Актап сырдоо көрктөндүрүү иштери жүргүзүлдү. Иш-чарага президенттин Баткендеги өкүлү Абдикарим Алимбаев катышып, өкүлчүлүктүн имаратынын алдында аппарат кызматкерлери менен биргеликте ийне жалбырактуу бак тарактардын көчөттөрүн отургузду. Массалык ишембилик Баткен облусунун аймагында да кызы уюштурулду. Ага жашоочулар, мекеме, ишканалардын кызматкерлери болуп жалпысынан 50 миңге жакын адам катышты. Ошондой эле райондук мамлекеттик администрациянын башчысы, акимдер, шаарлардын мэрлеринин катышуусунда бак тарактарды отургузуу акциясы жер-жерлерде уюштурулду. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров тарабынан айлана чөйрөнү жашылдандыруу жана көрктөндүрүүнүн 3 айлыгы жарыяланган. Ага ылайык Баткен облусунун аймагында массалык ишембиликтер 1 мартта башталган. Алдыда айлана чөйрөнү тазалоо 1 июнга чейин уланат. Өзгөчө тапшырма коюлган. Көчөт тигүү, бак тарактарды калыбына келтирүү, жашылдандыруу, тазалоо деп тапшырма коюлган. Бүгүнкү күнү Баткен облусуна район шаарларда ар бир мекеме ишкана чыгып, өзүнө тиешелүү территорияларына көчөттөрдү тигип, мына иш башталды. Бул эми көчөттөрүбүздү тиккенден кийин ар бир ишемби күнү чыгып, өзүбүз карап, буйруса көктөндүртүп алабыз.